Шаардан анча деле алыс эмес жерден жери 12 сотук болгон мал сарай, үй сатууга чыкты, туугандар. Өтө мощный жер. Караңыздар, бул жерде малыңыздарды жайганга эле этетиндей жайыттар. Мобу жерде шаарга түз жүргөн автобустун конечный, бул жагында бир маршрутканын конечный, туугандар. Участок дагы өтө сонун, сквозной, төрт таронун дагы дарбаза койсоңуздар болчу. Бул жагы тиги көчөдөн, бул жагы бул көчөгө чейин сквозной участок экен. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Собственник, мал карайм, арашан кармайм дегендер үчүн өтө жакшы вариант. Өзүнүн мектеби дагы бар, туугандар. Суу, свети полный бар, керек документтерине чейин бар экен. Сатылуучу объект Сокулук району, Новая жолосу, азыр дагы бир аты Алмалуу айылынын жанындагы дачада жайгашкан, туугандар. Сиздер баруу үчүн сиздер мына бул жагынан Южный магистраль, Алыкулов көчөнүн кесишинде круговойдон батышка карай келесиздер. Күн туу, Кызыл туу, Кызыл туунун батыш тарабындагы көчө менен эле түз чыгасыздар, туугандар. Мобу жер Кара Сакал болуп калат. Бул жагынан болсо Машине базар, Маловодный менен түз келсеңиздер деле болот, туугандар. Жанакы жол менен эле түз келсеңиздер, «Кош келиңиздер, Новая айылы» деп турат, туугандар. Мобу жерде мектеп. Ошол мобу лотоктон өтпөй туруп эле мобу жол менен түз өйдө карай жүрсөңүздөр, ушул тарапта үйүбүз жайгашкан. Мынакей, туугандар, сатылуучу объектиге жетип келип калдым. Бул жерде ушундай сарай үй жалпысынан 12 сотук жерде жайгашкан. Жайгашкан жерде өтө сонун, сквозной участок, туугандар. Мына бул көчөнөн да заезд кылсаңыздар болот, бул көчөнөн дагы, аркы төртүнчү көчөнөн дагы заезд кылсаңыздар болот. Төрт тарабынан заезд кыла турган ушундай жерде жайгашкан. Караңыздар, өйдө тарабында тоолор, даяр мал сарай. Малды жайып бакканга да бул жерде жайыттар деле бар, мобу каптал жакта да жайыттар бар экен. Негизинен мал менен алектендегендерге дагы өтө жакшы вариант. Арашанчылар, бука багам дегендер да байкаңыздар бул участокты, үйдү, туугандар. Электр энергиясы бар, суу бар, туугандар, свет бар экен. Суулар полный ички тараптарда чыгарылып алыптыр. Мектеп жана көрдүңүздөр жолдо келатканда эле, мектеби дагы бар, туугандар. Бул жакта чоң ушундай дарбазасы, транспорт менен кенен кирип чыгасыздар. Ары жагында чакан калиткасы, бул жагында мынакей 6га 6 болгон тетиги үй, 6га 6. Ошол эле үйгө бул жактан дагы мына кылып, бийик кылып, дагы кирпичтен салынган үйдү кошуп келип аткан учур экен. Мына сейсмопояс колонналары куюлган, кирпичтери деле да ичинде даяр экен, дагы дальше көтөрсөңүздөр деле болчудай экен. Мынакей, бул коросу, төрүнөн да калитка бар, өйдө тарабынан дагы кирип чыксаңыздар болот, туугандар. Могу жерде мондай жаңы салынып жаткан сарай, аркы төрүндө 21ге 1, үч жарымдай болгон дагы сарай, ылдый жагы кенен болуп кетет, аларды азыр көргөзөм. Сиздерге жакшыраак түшүнүктүү болуш үчүн мына ушул бийиктиктен көргөзөйүн. Мынакей, тетиги төртүнчү көчө, туугандар. Участок мобу блоктон бүтпөйт, мобу жол менен түз барып тиги жолго чейин мобу пустой участок деле ушул үй ээсине караштуу, ошо менен кошулуп жалпысынан 12 сотук. Анан мобу көчө, мына теректер турат го, ошону түз барсаңыздар, уже Кызыл туу жана Маловодныйго түшүп кеткен көчөгө чыгасыздар. Тетиги жерде 18-автобустун конечный, бир аз өйдөрөөктө, кызыл крыша жакта 212-маршрутканын конечный экен, туугандар. Автобус, маршруткалар деле бар. И мына уже ал жагында тетиги малдарды көрдүңүздөрбү, жайылып жүрөт, адырлар, жайыттар. Малды ошол жака жайып алып барсаңыздар деле өтө малга дагы ыңгайлуу, даяр сарайы менен, туугандар. Мынакей, сарайлардын бул бийиктиктен бир сай көргөзүп коеюн. Мынакей, ушундай толук эле сарай. Бул жакта бүткөн 3,5га 21 болгон сарайы, төрү мобу жагы дагы кенен болуп кетет 3,5дан, туугандар, караңыздар. Анан бул жагы деле, туугандар, ушундайынан келет дагы, мынакей, бул жагындагы көчөгө келип участок бүтөт, туугандар. 12 сотук участоктун эң эле чыгыш чек арасы мынакей ушул жерге чейин болуп, тетиги жол түз бери карай келет экен, туугандар. Анан 6 сотук өзүнчө сатылабы дегендер үчүн тетиги сарай тарабы 6 сотуку эгер алам десеңиздер, пустой участок тарабы эмес, тиги сарай тарабыны, үй тарабыны өзүнчө деле сатабыз дейт. Азыркы учурда жалпысынан 12 сотук үй сарай менен общий 120 000 доллар сурап аткан учур экен, туугандар. Дагы реальный клиенттер менен соодалашуу, сүйлөшүү болот дейт. Номери 0556 66 33 48. Полный кызыл китеп, керек документтери бар, туугандар. Местоположенияда бул жактан уже магистралдар келип жаткан учуру курулуп, туугандар, өтө жакшы местоположенияда жайгашкан.